Ассаляму алейкум, жалпы биздин «Аалам кабар» YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, жалпы эле кадырман кыргызстандыктар, кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен дейбиз. Туугандар, мен бүгүн сиздерге Ноокат шаарындагы түшкү валюта курстарды тааныштырайын. Бүгүн 29-сентябрь 2022-жыл. Туугандар, анда эмесе кеттик, түшкү курстар кандай болду, сиздер менен биргеликте чогуу көрөйлү. Анан дагы ушул каналга колдоо иретинде катталып, анан ушул видеобузга лайкты басып коюңуздар. Эгерде бизди кимде ким көрүп жаткан болсо, ошол жогоруда айткандай, сөзсүз түрдө каналыбызга катталып коюңуздар. Валюта курстарды буюрса алда сиздерге мал базарларды, машина базарларды көрсөтүп турабыз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Бул чыгарылышты Компаньон банктан баштайбыз. Бул жерде сатып алуу боюнча айтсак, доллар 80 сом экен, евро 77,50, ал эми рубль болсо 1,35. Евро түшүп атат, туугандар. Финка банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде караңыздарчы, рубль 2 тыйынга дагы көтөрүлүптүр, 1352 болуп калыптыр. Өтө сонун, 1000 рублиңиздер 1352 сом болуп турган экен, туугандар. Ал эми доллар 82,80, евро 79,80. Эко Исламик банк боюнча айтсак, бул жерде доллар сатып алуусу 80, евро 77, ал эми рубль болсо 1,35. Азия банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде сатып алуу доллар 82,70, евро 79,00, ал эми рубль болсо 1,35. Мынакей, Доскредо банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде сатып алуу доллар 80 сом 80 тыйын, евро 79, ал эми рубль болсо 1 сом 35 тыйын. Коммерциялык Кыргызстан банкта болсо, туугандар, сатып алуу доллар 80 сом 50 тыйын, евро 80, ал эми рубль болсо 1,35. Акча алмаштыруучу жерден маалымат беребиз. Обменка, бул жерде сатып алуу доллар 83, рубль болсо 1,34 экен. Байтушун банк боюнча айтсак, туугандар, бул жерде сатып алуу доллар 82, евро 79, ал эми рубль болсо 1352. Рубль кыйла кыймылдап калды, дагы өсөт деген ойдобуз. Туугандар, караңыздарчы, сонун жаңылык бул дагы. Ошол, туугандар, түшкү валюта курстары ушундай болду бүгүнкү 29-сентябрдын. Буюрса, сиздерге кечки курстарды да көрсөтүшкө аракет кылабыз, андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар, каналды колдоп коюңуздар, бүт жака таратып коюңуздар каналды, туугандар. Сиздерге ошондо жакшы жакшы жаңылыктарды жеткирип турабыз.